Ассалому алейкум, кадырман, калайык, ак калпактуу кыргыз элим, алыстан жакындан келген бир туугандар, куда сөөктөр, мына бүгүнкү улуу тоюбузга ак батасы менен келип отурган сүйүктүү аталарыбыз, апаларыбыз, агаларыбыз, эжекелерибиз, жоро жолдоштор, баарыңыздар салтанаттуу түрдө Назар менен Үмүттүн үйлөнүлбө тоюна кош келиңиздер, меймандар! Улуу урматтуу туугандар, ата бабаларыбыздын салтын улап, кыргыздын улуу чөйрөлгөсү менен келиндин кезген кези эч убакта унутулбайт дейт. Ал эми мүмкүн болсо, мына бүгүнкү кечебиздин асыл себепкерлери болгон жаштарыбызды чоң бир сүйүнүчкө, чоң бир кубанычка бөлөп, баарыбыз ордубуздан туруп, биздин жаштарыбыз дагы өзгөчө жылуу шаңдуу кол чабуулар менен биргеликте тосуп алабыз. Улуу урматтуу меймандар, туугандар, ал эми жылуу кол чабуулар менен биргеликте Назар менен Үмүтүбүздүн күйөө жолдош менен курбу кызыбызды кол чаап тосуп алалы. Назар, Үмүт, агарып аткан таң болсун, дасторкон толанан болсун, жашооңуздар майрам болсун, шаң болсун, бактылуу болгула, баш коштуңар, таалайлуу болгула, табыштыңар. Мына мынча улуу журттун баарын ак сарайда, ак дасторкон үстүндө чогултуп отурасыздар. Ылайым жалпы келген конокторубуздун ак батасын Кудай Таалам кабыл кылсын. Элибизде жакшы бир сөз бар: ондон бири олуя, жетинен бири кыдыр дейт. Буюрса, тилектерибиздин баары орундалып, жыл айланбай, Назарга окшогон красавчик, Үмүтүбүзгө окшогон красавица менен наристелер төрөсүн, наристелерибиз дагы эгиз болсун деп бир кол чаап коелу, туугандар. Ардактуу коноктор, баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Акырындап майрамдык дасторкондон орун алсаңыздар болот. Бизге ыраазычылык билдиребиз. Назар, Үмүт, кол кармашып, эки жаш муратыңарга жеткиле, саябандуу дарактай сан жылдарга өскүлө, болдуңар ак никелүү, бөлүнбөгөн экели. Эми жалпы журтубуздун куттуктоосу менен, кол чабуулары менен сиздерди өз майрамдык дасторконуңуздарга узатабыз. Ата энелерибизге дагы чоң рахмат. Майрамдык дасторкондон орун алалы. Улуу урматтуу меймандар, элибизде жакшы бир сөз бар: курсак жылымайынча көңүл жылыбайт дейт. Андыктан баарыңыздардын тамагыңыздар таттуу болсун, табитиңиздер тартсын. Биздин той ээлерибиздин, жаштарыбыздын керемет берекелүү дасторкону, тасмалы бир гана сиздер үчүн. Уважаемые дамы и господа, дорогие гости, искренне приветствуем всех гостей нашего прекрасного торжества. Сегодня все мы собрались здесь, чтобы связать узами брака очаровательную прекрасную парочку нашего молодого красавца жениха Назара с нашей красавицей невестой Умит. Дорогие гости, всем желаем отличного настроения, приятного времяпрепровождения. Наш праздник начинается, ну и начнет его блистательный танцевальный ансамбль «Жаш Кыял», который подарит всем нам национальный кыргызский танец. Улуу урматтуу туугандар, ал эми «Жаш Кыял» би ансамбли тоюбузга көрк берип, өзгөчө кыргыз бии менен тоюбузду баштайбыз. Баарыңыздардан тамагыңыздар таттуу болсун, табитиңиздер тартсын. Всем приятного вечера. Мына бүгүнкү кечебизде сиздер үчүн өзгөчө боло турган бир тамагыбыз бар. Ал дагы козу гриль. «Салтанат Пэлас» ресторанынын кызматкерлери алдыңыздарга козу грилди тартуулайт. Туугандар, мен дагы мына байкебиз тамаша айтып өттү эле, биз дагы жашоодон, турмуштан алынган бир нерсе эске келе түштү. Күйөөсү менен жубайы 10 жыл бирге жашайт дейт. 10 жыл бирге турмуш куруп, күндөрдүн биринде аялы жолдошунун астына келип айтат экен: «Жолдошум, сен менен 10 жыл бирге жашадык, сага ысыгына дагы, суугуна, баарына чыдадым. Ушул 10 жылдык юбилейибизди куттуктап, майрамдап, кой союп койбойлубу?» — десе, жолдошу карап туруп жооп бериптир: «Ай, койдо эмне күнөө, сен экөөбүз тааныштырган батманы соелучу андан көрө», — деп. Туугандар, мына бүгүн биздин той ээлерибиз өзгөчө бир сынак жарыялайт. Мы объявляем конкурс, дорогие гости. Бул сынагыбызда мына Осипа эжекебиз жолукканда айтты: биздин кечебизге келген коноктордун арасында вальс бийлеген эң мыкты парочканы бүгүнкү кечебизде аныктайбыз дедик. Биз дагы, буюрса, аларга өзгөчө бир экинчи бөлүгүбүздүн башында, ортосунда бир сынак жарыялап, сынак өткөрөбүз. Ал эми азыр болсо баарыңыздарды дагы, балким, репетиция болобу, балким, бир даярдык болобу, Бек Исраиловдун аткаруусунда «Я люблю тебя до слез» деген жеңил бир би жарыялайбыз. Сиздер дагы мына байкелерибиз, жеңелерибизди акырындап сонун бир бийге тартып чакырыңыздар. Ал эми Бекти кол чабуулар менен чакырабыз. Кутуу, кымбаттуу, сымбаттуу, Ала Тоодой кенен, Ысык Көлдөй терең болгон бүгүнкү кадырлуу кечебиздин жалпы коноктору, жаштарыбызга бир кол чаап коюңуздар. Экинчи бөлүктү баштайбыз, туугандар. Меймандар, азыр болсо келиңиздер, экинчи бөлүгүбүздү бир жеңил интерактивдүү флешмоб менен баштайлы. Баарыбыз алакандарыбызды даярдап койсок. Все, дорогие гости, можно вас попросить подготовить ваши ладоши? Алакандар даярдап коелу дагы, музыканы угабыз. Музыканы угуп аткан учурда бир жерде нота болот, катары менен эки жолу кол чаап коюш керек. Нужно сделать два хлопка подряд. Слушаем композицию. Мына ушул жерине эки жолу, ар бир ушул жерине экиден кол чаап турабыз. Кеттик анда эмесе. Ай, баракелде! Эми, меймандар, үч жолу катары менен кол чапканга аракет кылабыз. Музыканы угалы. Назар менен Үмүт Түбөлүккө бактылуу болсо, баарыбыз кол чаап коюңуз. Get on your feet, don't worry about steps, just follow. Ал эми мына биздин той ээлерибиздин, Дайырбек байкебиздин, Осип эжекебиздин, ошондой эле Назар менен Үмүтүбүздүн сый тамагы, беш бармакты майрамдык дасторконуңуздарга тартуулайбыз. Салтанат Пэластын жигиттерин кол чаап тосуп алыңыздар. Тамагыңыздар таттуу болсун, табитиңиздер тартсын. Дорогие гости, всем приятного аппетита. Ал эми сөзсүз түрдө мына үчүнчү бөлүгүбүз дагы жакшы бир каалоо тилектери менен биргеликте баштап, Назар атабызга кол чаап коелу. Эми бүгүнкү жалпы тоюбуздан дасторконубузга дагы биздин тай атабыз бата берип койсун. Туугандар, келиңиздер, алакан жайып коелу. Атабыз ордунан эле бир батасын берип койсун. Келиңиз, тай атабыз. Обуюң Кудай оңдоп, Кудур колдоп, пайгамбарлар бак берип, периштелер жол ачып, өмүрлүү, бактылуу, айлуу балдардан болуп, ата энесине кайрымдуу болуп, бактылуу болуп, Кудай жакшылыгын берип, бала чакалуу болуп, өмүрлүү болуп, жакшы жашап, ата энесине кайрымдуу болсун. Оомин, чоң рахмат. Кимдирдин бирөө белектери, каалоо тилектери, конверттери калган болсо, той ээлерин акырындап соңунда кучактап, куттуктап, дагы бир ирет белектериңиздерди дагы тапшырып койсоңуздар болот. Жаштар бактылуу болсун деп, дагы бир жолу кол чаап коелу. Чоң рахмат.